Так, бүгінгі сабақ стартер. Стартер бұл машинаны айландырып, оталдырып беруші запчасть. Стартер, бүгінгі тема стартер. Стартер, бардық стартер аттылардың бардығы ички көрініші бірдей болды. Bir hazırlaşıyor, razmerinden ayırma kılbasa, starter attığının bari hiç okşaşmadı, kaytamam. İçinde kanday zapçesler var, emni ol aylanat, emni ol koş beret, bu detaylar çiğpirim. Geçe ötülgön, magnet tala arkalı, motorçıklar aylanattı, duralım. Emin, bizde akümülatör, plusavoy, minusavoy. Emin, bizde buradaki starter, negizgi starter'ın emniyenin eserinden aylanat, o şu an жақсылап түшүнүшүбүз керек. Starter emniyenin eserinden aylanat. Бұл айлануучу бөлүк, двигатель. Точно біз көргөндө стартер бир жагы чоң, бир жагы кичинекей жанды болот. Ошол чоң жагы айлануучу бөлүк. Анын жанындагы кошулуп турган нерсе кошумча бол. Ал реле. Реле, кошуп берүүчү. Анын кызматы экөө. Birinci kızmatı toktу koşup berет, ikinci kızmatı vытягивающийди motorga чыгарып берет. Бендексти таштайм. Ошондуктан айтылышы вытягивающий реле. Тебет жана кошот. Понимаете, да? Бир убакта эки кызмат аткарат. Ошон үчүн муну ат ошондой. Демек, биздин моторубуздун ичинде эмне бар? Motorun içinde redüktör var, hani çiğbeyle koz. Redüktör sistemi var. Redüktör sistemanın kızmatlarına ait koy. Özü 30 amper çıngaloda bирок обороты 100 оборотто келген кыймылды через редуктор өтө турган болсо, anın обороты 30'ga düşöt, бирок amperi 30 amper оборотқа düşöt, бирок anın amperi уже 90 amperге көтөрдү. Мындай айтканда, биздин бул якыр болсо, мисалы, якырдын айлануусу 30 ампер менен айланып атса, мисалы, 30 ампер ток менен айланып аткан болсо, бирок айлануусу 100 айлануусу 100 жол айланат. 1 минутада 100 жол айланат. После редуктор 30 айланат, бирок күчү 90 ампер болуп калат. Түшүнүп Редуктордун кызматы. Редуктор деген нерсе күчтөндүрүп берет. Ошо редуктор чийбейле кой, мен негизде түшүндүрүп коём. Оборот высокийде кирет, акырын болуп чыгат, бирок күчтүү болуп чыгат. Түшүндүрө алдыңбы? Редуктордун кызматы. Не только стартер. Кандай жерде гана болбосун, редуктор деген нерсенин кызматы ошондой. Редукторга токтолбой эле коелу, болсо да ялаң сезсиңер да. Азыр мына стартердин өзүн көрсөтөм. Стартердин ичинде эмне бар? Биринчи бул ушул мотор айлануучу бөлүгүндө эң негизги запчастардын бири бул якыр. Якырдын кызматы негизги кыймылды жаратып берүүчү тетик. Бул өзү темирден куралган. Бул темирден куралып, бунун эки учунда түз ок жайгашкан. Ушул ок бул жерде втулка менен центровка кылынган. Мынагы втулка. Втулка бул подшипниктин кызматын аткарат. Бул жактагы втулка. Бул эки втулка, бул якырды корпуска тийгизбей,
ортада центрде айланышын камсыздайт, втулкалар. Бул жеринде медовый дорожкалары бар. Ар бир дорожка, мисалы бул жерде медовый дорожка бири-биринен ажырап турат, бири-бирине тийбеген. Ушул ар бир дорожкада зым пайка болуп, металдын ичине кирет. Металда да ямкалар бар. Металдын ичине через тексташ. Бул металда масса, а бул зым болсо плюсовой. Бири-бирине тийбеш үчүн атайын тексташ коюлуп, адмотка айланып, кайра экинчи жагынан келип, экинчи контактка кирет. Ушунтасыздарбы? Бир эле зым бул дорожканын биринен кирип, экинчи бөлүгүнөн чыгат. Bunun внутренний şu айланган абалда ушундай жайгашкан. Якын. Эми бул жерде шотка бар. Шотка ар машинада аркылуу болот. Кээ күналарда 3 шотка, кээ күналарда 4 шотка, кээ күналарда 2 да шотка болот. Шоткалар якыр айланган учурда контакт кылып берет. Айлануучу буюмдарга шотка коюлат. Шотка кече айтып кеткендей эле шотканын составы укаланган жез, атайын анын катуулугун жарата турган сыпаттарды кошот, башка бир заттарды. А бирок ток өткөрүү сыпаты ошо жез дейли. Ток өткөрө турган сыпатын жоготкон. Шотка дайыма через пружина аркылуу якырга, якырдын бул контакт тийүүчү жерлерине коллекторга тебилип турат. Дайыма жабышып турат. Шоткалар бири минусовой шотка, бири плюсовой шотка. 4 штук шотка боло турган болсо, эки плюсовой, эки минусовой болот. Эми түшүндүрөм. Бул шоткадан кирген минус, бул шоткадан кирген плюс якырдын ичинде учурашат. Мисалы, мен азыр капталынан тартканда эки эле шотка тартып коятам, негизи якыр 4кө бөлүнөт. Мына якырды эгер үстүнөн карай турган болсок, мына якыр 4кө бөлүнөт. Бул биринчи магнит, экинчи магнит, үчүнчү магнит, төртүнчү магнит. Ар бир магнит талаада мандайында шотка болот. Ошондо бизде бул жерде бир шотка турат, бул жерде бир шотка турат, бул жерде бир шотка турат, бул жерде бир шотка турат. Биздин бул шоткаларыбыз плюсовой, бул шоткаларыбыз минусовой. Бул шоткада кирген плюсовой, бул кирген масса якырдын ичинде учурашат, мындайча. Түшүндүрө алдымбы? Ушул учурашкан часть магнитке айланат. Түшүндүрө алдымбы? Именно мынакей 1, 2, 3, 4. Учураштыбы? Мына ушул жер магнитке айланат. Ушул магнитке айланган жердин тушунда механический магнит турган болот. Магнитте билгендей эле магнит бир тарап болсо жабышат, экинчи тарапка түртүшөт, туурабы? Эгерде мисал катары айтып кете турган болсок, эгер бизде плюсовой магнит пайда болсо бул жерде корпуста турган дайыма минусовой болот. Эки магнит бир жерде тура албагандыктан, ошондо бул якыр айлануучу запчасть болгон, тетик болгондуктан бул айланат. А бунун оңго же солго кетишин камсыздай турган нерсе ушул магнит. Эгерде биздин якырыбыз болсо, механический магнит корпусту айланып механический магнит турган болот. Биздин бул жердеги пайда болгон магнит, бул магниттин центри бул жер болсо, биздин якырдагы пайда болгон магниттин бөлүгү бунун центринде эмес, кайсыл жака айланыш керек болсо, мисалы бул жака айланыш керекпи якыр? Демек, центрден бир аз айлануучу жака жакын болот. Эми бул жерде минус магнит, бул жагында плюс магнит. Демек, булар эмне болот? Бул магнитти бул жака түртөбү? Түрткөндө айланат, бирок шотканын орду дагы эле эски ордунда турат.
Бұл жерде кайра башка магнит пайда болот. Ар бир корпуска жабышкан магнит менен якордагы магниттердин бири-бирини түртүүсүнүн негизинде якордагы айлануу пайда болот. Якордагы айлануу качан токтойт? Качан биз заmoктон токтоткондо. Biz magnet talаны кайдан пайда кылабыз? Бул жака кайда плюс келди? Бул жака минус бул жака плюс болбой. Кайда плюс келди? Ада ошол тууралуу чыйдым. Ар бир деталь сыра түшүнүп жатам, штобуз. Жеңилирээк болуш. Негизи бул жерди түшүнүп алдык, якор эмне экен. Бул жерде вытягивающий реле дедик, а? Вытягивающий реленин бул жеринде бир контакт бар. Экинчи контакт бул силовой контакттар. Точно биз реледе кошуло турган контакттар барбы? Ошол контакттар. Бул контакттын астында эки контактты кошуп берүүчү контакт. Бул жерде пружиновый система. Эми бул жерде ушул контакттарды бул жерде труба бар, труба. Прямо труба, içi boşluk, труба. Şu трубанын içine кире турган бул жерде өзүнүн атайын гильзасы, поршуну бар. Толук метр темирден болгон поршун бар. Ушул поршундун бул жеринде илинүүчү атайын жайы бар. Ушул илине турган жери аркылуу бул жакта бендексти моторго түртөт. Аны азыр түшүндүрүп берем. Бул гильза бул жагынан зым келип оролуп туруп, эки жагынан чыгат. Адмотка, эки адмотка бар. Кече дагы айткам. Бири тартып берүүчү, бири кармап туруучу. Бул гильза азыр темир болгон менен, бул жагына минус, бул жагына плюс берсек, бул турба магнитке айланат, бул темирди өзүнчө тартат. Бир адмотка тартып берет, экинчи адмотка кармап берет. Чыгарбайт. Магнитке айланган кезге эмне болот? Мына биздин буну массада турат. Экинчи мо через замок плюс келди. Стартерди басканда плюс келди. Бул вытягивающий пошту силовой питанияга бул жака 500 ампер, 500 ватт плюсовой келип атат, 12 вольт. Эми эки контактты кошкондо бул контакттар мына шоткага питания кетет. Эми биздин роутер якорубуз айланды. Муну кандай айланышын түшүндүрдүм, а? Айланган учурда бул ошол эле учурда. Буну кошуп берген учурда эле бул жерде вилка деген запчасть бар. Вилка деген биз вилка деп коебуз. Баягы качене сыяктуу. Мисалы азыр түз турат. Эгерде биз бул жака тассак, бул жагы да ылдыйга түшөбү. Ушундай биз буну вилка деп атап коебуз, ушундай запчасть бар. Бул жерге биригет, жана бул жер центровка, бул жерге келет. А бул жерде болсо биздин бендекс деген запчасть бар. Бендекстин белине катырлап дагы вытягивающийдин тартуучу бөлүмүнө уланган болот. Бул бендекстин учунда моторго чыгып кошулуп турган зубчиктери бар. Маховикке чыгып. Ошол эле кошкон убакытта буну тартып ичине алып киргенде бендексти моторго чыгарат. Ошол айланып баштап жүргөндөн кийин бул плюсту алсак, өчүрсөк, бул магниттик сыфатын жоготот. Бул ичиндеги пружина бар. Бул темирди кайрадан сыртка тээп салат. Ошол тепкен учурда биринчиден стартердин айлануусу токтойт, экинчиден бендексти кайра ордуна алып кирип болот. Түшүндүрө алдымбы? Эми ушул көрүнүштү бир запчасти өзүнчө чийип түшүндүрүп берем. Азыр бизде эмнеге буну общий форматта чийип берип атам? Азыр вытягивающий реленин өзүнүн отдельно бир сабак болот. Шотка өзүнчө, якор өзүнчө, бендекс өзүнчө, ар бири өзүнчө сабак. Общий азыр канча санайбыз? 1, 2, шотка 3, 4, 5, штукалар 6.
Анан мына креплениялар менен жетти ошентип жет сабакка бөлүп өтөбүз. Стартердин өзүнөн элечи. Генератор дагы ошентип беребиз. Бул толук түшүнүк болуш үчүн. Негизи могу бендекс ар бирине токтолгондо тачныйраак информация болот. Азыр ушунга улап эле центровка жөнүндө айтып берейин. Якыр жөнүндө. Якыр деген бул бардык айлануучу двигатель деп коет го, электрондуу двигательдерди ортосундагы турган негизги кыймылды стартер. Негизги кыймылды жаратып берүүчү запчасть. Негизги кыймылды ошол якыр айланып жаратат. Якыр электронный болот. Якырдагы электрондуу магнит таласы аркылуу айланат. Бардык двигатель ошондой. Ток менен айлануучусу дагы, ток чыгарып берүүчү якырлар дагы бирдей иштейт. 220, 380, 12, 24 бардыгы якыр дегенден бардыгы ошондой иштейт. Якыр кайча иштейт? Якырдын өзүнүн көрүнүшү мындай турба сыяктуу болгон темир, туюк темир алынат. Ушул темирдин иштери ойлап, мына бул боковойнан көрсөткөндө мына ойлап, түшүндү алдыңбы? Ушул жерге зым кетет. Түшүнүп атасыздарбы? Мына туюк темирдин эле ичинен мындай ямычкалар болот. Ушул ямычканын ичинен жез зым салынат. Эми түшүнүктүү болуш үчүн, мына эми толтура ушундай дорожкалар, эми биздин бул жердеги бул жагына чийип коюп, мына жагына көрүнө калат. Коллектор часть. Коллектор деген шотка менен учураша турган жери. Бул жер ортосунда жөнөкөй эле, бая айтып кеткендей эле, узун, туюк темирден болгон ок болот. Обычный ок түз абалда болот. Эки четинде втулка кармаганга атайын жасалган. Бул жагынан дагы втулка центровка кылып берет. Центровка кылып, люфт кылбай, эки жакка тийгизбей кармап бере турган атайын октор болот. Мунун ичинен түп-түз өткөн, коллектордун ичинен дагы түп-түз өткөн, коллектордун сыртынан атайын ысыкка чыдамдуу болгон текстил материал менен жасалган пластик болот. Пластиктин бетине жез каптамай менен тиш жасап чыгат. Тиш. Түшүндүрө алдымбы? Тиш. Ар бир тиш бири-бирине тийбей турат. Эми ушул бир тиштен кирген, бир тиштен, тиш ушул жерге токтодубу? Ушул тиштен бир зым пайка болуп чыгат, же болбосо заводдо пресс кылып чыгат. Мисалы, эки мындай бир жез зым болсо, бир тиш болсо, бул жер мындагы кесет дагы ушул жерге жезди салып тартып кетет тияка. Буну болсо кысып коет. Завод ушундай формат колдонот. Завод пайка кылбайт. Эмне үчүн дегенде пайка кандайдыр бир температурадан кийин кой берип жиберет да. Ошон үчүн завод пломба вариантын тандайт. Ошондой болуп пломба болуп бул жерде бул жака зым кирген болот. 500 ампер көтөрө турган деңгээлдеги зым. Анын калындыгы спичкага барабар болот. Спичка барбы? Калындык. Ошондой калындыктагы 500 ватт көтөрө ала турган зым болот. Ошол бул дорожкадан кирип, бул жагынан чыгып кайра айланып, бир дорожка таштап, же ар редуктордун өзүнүн бөлүмүнө жараша бир тиш таштайт, же эки тиш таштап, кийинки дорожкага кирет. Кирип өтүп келип, кийинки тишке келип уланат. Түшүндүрө алдымбы?
Эми бул жеринде бир щетка турат. Плюсовой деп элестеткиле. Ушул плюсовой тийип турган жеринен зым келип кайсыл жерден чыккан болсо, дал ошол жерде мына азыр бул тишке чыктыбы? Ушул тишке тийип бир щетка турат. Качан бул щеткада плюсовой келип, экинчи щеткада минус келгенде, бул кайсыл металлды курчап турган болсо, ошол металлдын бир эки тиш ортодо металл тиш калып атабы? Ушул жери магнитке айланат. Бардыгы эмес. Именно ушул жер айланат. Ушул магниттин тушунда турган табигый, электронный эмес, табигый магнит менен экөө тебилишүү болот. Дайыма жайгашканда, эгер бул жакта магнит, мен өзүм да толук форматта билбейм, мисалы плюс менен минус жабышабы же минус менен минус жабышабы ошону билбейм да. Ошол магнит эки түрдүү болот, бири бири-бирине жабышат, бири бири-бирине тебет. Магнит аңтаргандачы. Дайыма якырдагы магнитке карама-каршы магнит коюлат, түртүү үчүн. Демек, түртүүчү магнит бул якырды ордуна тургузбайт. Магнитти жакын алып келсек, эки магнит жакын алып келсек, кайсы магнит кичинекей болсо жылып кетет, туурабы? Күчтүү магнит сүрүп таштайт. Бул магнит чоң, бул магнит кичинекей, чоң магнит келди, кичинекей магнит сүрүп салды. Бизде дагы корпуска клейленип турган магнит катып турат, туурабы? Эч жакка жылалбайт ал. Демек, бизде кичинекей магнит якырдын өзү. Ушул якырдагы маленький магнит ошол магниттин маңдайынан жылыш керек. Түшүндүрүп атабы? Бул жерде магнит турат болчу, мынакей айлана көрүнүштө. Бул биздин якырдын сыртында курчап турган айлана, анын ичинде биздин якырыбыз. Якырыбызды бая айтып кеткендей эле 4 чайска бөлөбүз. Эми биздин бул жерден кирген зымыбыз, бая коллектордон кирген зымыбыз айланып туруп бул жагынан чыкты. Демек, бул жери магнитке айланды. Ушунун тушунда турган магнит бул магнитти бул жерге турууга, бул жерде жылууга мажбур кылат. Себеби мына магниттин центровкасы бул жер болсо, дайыма якыр эгер бул жакка айланыш керек болсо, бул жаралган магниттин центровкасы бул якырдын центровкасынан бул жакта болот. Эгерде мына эки магнитти алып келдик, эми караңыз, экөөнү мен тең алып келбестен, мен бул магнитти бул жагынан берсем, бул магнит бул жакка качабы? Же бул жакка качабы? Кайсыл жакка кыйгаштаса, ошол жакка качабы? Демек, биздин дагы якырдагы магнит менен механизм учурашканда, булардын центровкасы бул жак болгон үчүн якыр сөзсүз ушул жакка айланат. Якыр айланды, туурабы? Ордунан бир аз жылып, магнитте бир аз жылганда, коллектордун орду ham айландыбы? Себеби коллектор бул якырга жабышып турат да. Якыр бир аз айланды, магнит бул жакка жылды. Бирок дагы эле ушул жерде магнит пайда болду, туурабы? Себеби якыр дагы эле питание берип турат да. Ушул нерсе якырды бир жерде тургузбайт. Айландыра берет. Качан биз эки щетканын биринен плюсту алабыз, же болбосо минусту алабыз. Минус корпуска катып турат, демек биз минусту ала албайбыз. Плюсту өчүрдүк. Якыр магниттик сыфатын жоготот, ошондо токтойт. Түшүндүрө алдымбы? Якыр мына ушундай иштейт. Якыр бардык жердеги якыр ушундай. Любой жердеги. Код 380 ватт болсун. Мына электромобилдеги бардык жерде якырдын иштеш принципи ушундай. Болгону мына магнит пайда боло турган частьтар даими иштеп тура турган якырларда адмотка өтө жакын болот. Эмне үчүн дегенде якыр күйүп кетпеш үчүн. Силовой
Силовой, мисалы стартерлерде 4 бөлінеді. Мисалы даими иштеп тура турган, мисалы вентиляторы, даими иштеп тура турган печканын вентиляторы, даими иштеп тура турган дворниктин мотору полный мелкий дорожкамен болот. Мелкий это өтө жакын болот. Магний талаалардын жайгашуусу бул якыр азыр 4 бөлүнүп атса, даими обороттогулардыкычы кеминде 20-30-га бөлүнүп магнитичи. Бул жерге келди, магнит келди, ушу магнит пайда болуп атканда бул зым кызыйт да. Азыр муну 4-га бөлүнгөн үчүн мунуга очередь тезгелеби, 1, 2, 3, 4 эле кайра келип калабы. Эгер бул иштеп тура берсе, бул зымы ысыйт дагы күйүп кетет. А эгерде шаговой 20 болсо, бул магнит талап пайда болду, айланып кетти, бул 1, 2, 3, 4, 5, 6, 20-га келгенче бул мыздайып, кайрадан дагы бир теуп барып кете берет. Түшүндүрө алдымбы? Даими иштей тургандардын мына магнит талаасы кичинекей болот. Ошон үчүн дагы алардын күчү аз болот. Күчү. Магнит талаанын эсебине кармаса токтоп калат го, мисалы. Кармаса токтоп калат. Кой берсе айланып берет. А ошо кармаганда билесиңерби, якыр ичи түтөп кетет. Ошо түтөгөн нерсе ушу зым. Зым өзү спиралга айланып кетет да, баягы сиз магнит тала пайда кылды, бирок сиз экөөнү жылганга каршы болуп кармап турасыз. Бул магнит тала канчалык нагрузка берген сайын бул ортодогу зымга кызый берет. Рұқсатты мына енді балкин бақпара стат ештеңе барса, ештеңе барып келеді ғой. Ошол статты жүргізбей қағанда, значит, статтың бір жерінде проблема бар. Же ол тияқтан екі чекесі бар ғой, қармайды ғой. Что якір орта айланышы үшін неше қармайды. Азыр бул стартер сабак эмес. Бул стартер сабактын ичинен бир эле тетик. Бардыгын өткөндөн кийин түшүнүктүү болот, алчы. Азыр ушул якырдын ички внутренний часть көрүп алайлы, муну практически дагы көрсөтөм. Ушул магниттин кандай болуп канчага бөлүнөт ошону түшүнө алайлы. Ушул боюнча дагы кийинки сабакта толук форматта сурайм. Ар биринен ошонто муну түшүнүп алсаңыздар, механически дагы көрсөтөм. Бүгүн ушу болот. Түшүндүрөбү? Рахмат.